Ошондор аралык оюн деп азыр оюн талаасына келип сиздер улуу муун, жалпы эле улуу муун бир команда болупсуздар. Эмне үчүн андай болуп калды? Анткени 79-тан өйдө бир муун болду. 50-ге чейин. Ошо 45-тан өйдө кеттик да биз. Бир команда болуп чыктык. İyilikke karay jeteli önü kızı olup Kuramınızlarda kimler var ile? İşte Buzaki var, Bakı Gaki var, Nayzo Gaki var, Ulan var mesela. 3-4 ballar var da. Jakşı eken, anan aytsaňyz, bu turnerdin ötüşü sizlerge jagyp atabı? Jakşı, ıntımak arta bersin. Элде болсо бардык элде. Элде болсо жакшы да негизи. Негизи мындай оюндардын көп болушу сиздерге деле жакшы болуш керек, э? Ооба, жакшы да. Алты сагынып. Ортодон келип жолугу терин жазылат да. Досторуна жолугасы. Жакшы эле, Кудайга шүгүр. Рахмат ушу балдарга. Уюштурган үчүн. 92-лер жаман. 92. Анан сиздин көз караш менен улуу муун анан жаш муун болуп эки муун бөлүшүп туруп, улуу муундардан кимдер күчтүү? Азыр 86-лар күчтүү. Институтту 2 күчтүү. Анан 89-тар менен 87-лер чабышатыр. Күчтүү зутса ошол менен беттешет. Зутулган менен 3-4-кө беттешебиз. Ал эми 94-дөн 2004-дөргө чейин бир муун болуп тур да жаштар. Алардан кимдер күчтүү? Артынан 94-дөр бар экен. 87-лерден алгачкы аракети болду. 2005-дер бар дейди. 2004-дөр. 4-дөр бар экен, 2004-дөр бар экен. 2000-дер, 95-дер азыр ойнойт да буйруса. Күчтүүлөр калды деп. 80-дордор жаамата мына ушундай салым бир деңгээлде коргоно. Жалпы эле кыргыз элини көк бөрү сүйүүчүлөрүнө эмне айтасыз? Эмнедес биринчи элибизге тынччылык болсун. Элибизге тынччылык болсо, барып нерсе болот. Анан ошол уюштура аткан жигиттерге чоң рахмат. Ар бир үйлөрүңүздүн ырыс болсун. Ошо элдин матасы тие берсин. Жерден көтөрүлдү. Жакшы рахмат. Байке бир суроо да, ушунчалык команданын көптүгүнөн кичинекей таласта. Эки поляда оюн болду да, кечээ күнү мисалы биз жетишпей аттык, тиги поля анан бул поля болчу. Мындай көрөрмандарга да ыңгайсыздыкты жараттырып атты да бул жагы. Сиздер үчүн кандай болду? Атташып? Биз ошол жакта эле болдук. Бөлгөндө команда 23 команда болуп калыптыр да. Ошон үчүн старттер тияка бөлүптүр. Ошол жактан чабып, ошол жактан финалга келесиңер деп. Бияка жаштарды бияка койуптур. Утканыңар бул жака келесиңер деп. Кимге буйрук болсо келет ошо. Жакшы экен. Ийгилик байке, рахмат. Силерге да рахмат. Ишиңерге ийгилик болсун.